1-1-1-2. Саламатсыздарбы? Бүгүн көтө турган темабыз image код. Картинка боюнча бүгүн иштейбиз. Ошондой эле өзүбүздүн breakfast программа кодун ачабыз же болбосо мисалы байымды ачып алабыз. Өзүм папкага киребиз. Папкага кирип, биринчиден баарыңыздарга тааныш белги бул индексти ачып алабыз, ошош болуш үчүн. Так, ачабыз. Эми breakfast'дан ачып алабыз. Breakfast'ибизди ачып алгандан кийин эми биз бул жерде көрүп турасыздар. Биз мурунку эле коддо ушундай бир бөлүм калтырганбыз. Эми биз сүрөт бөлүмүн калтырышыбыз керек. Ошон үчүн бизге сөзсүз түрдө параграф тег менен ачып алабыз. Параграфты өчүрөбүз да. Эми биз жаңы тег жазабыз. Бул жака биз image деп код ачып алабыз. Image деп код ачып алабыз. Буну бир билсеңиздер болот. Бул image'тин бул эч кандай кошумча жабыла турган коддор жок. Мага окшош. Мисалы, бул бир эле код, жалгыз эле код. Мисалы, бул мондолуп image кылып жаппайсыздар. Бул да сүрөттө ушундай. Мисалы, мондолуп жабып отурбайсыздар. Ушул жагы бар. Сөз түрдө image алгандан кийин эми биз image'ге бизге asserts керек, жардамчы dish image же болбосо hrc жазып алабыз, Так, image hrc бул жака биз сүрөттүн бөлүмүн көрсөтөбүз. Ал үчүн бизге кайра эле өзүбүздүн папкага киребиз, myweb'ке киребиз. Myweb'ке кирип, эми биз папка ачып алабыз. Бул жака биз image деп ачсак болот. Буну image деп эле ачылайлы. Эң кыска. Image, бул image'дин ичинде эми сүрөт киргизебиз. Бизде сүрөт бар, готовый. Image'дин ичине сүрөт бөлүмүн киргизе алабыз. Сүрөт бөлүмүн киргизе алдык, эми биз бул жерге көрсөтөбүз. Папкабыздын аты image эле. Image сүрөт болсо 12-чи сүрөт. Бул жерде көрүп турасыздар. Эми биз болсо бизге кошумча else бөлүмүнөн жазып алабыз. Else сөз түрдө керек. Бул else азыр мен силерге түшүндүрбөйм. Мисалы, бул жерге сүрөттүн аты. Мисалы, бул жака девушка деп коеюн. Девушка. Эми бул жактан көрөбүз. Бул жакта сүрөтүбүз чыкты, бирок аябай эле немеси чоң, размери чоң. Биз азыр размерин кичинертиш үчүн бизге width бөлүмүн алабыз. Высота жана ошондой эле height бөлүмүн кошуп алабыз. Ал үчүн бизге width ширина бул жанынан. Мисалы, width 300 текшерип алабыз. Уже сүрөтүбүздү кичинертип алдык. Эми дагы кошумча дагы height дагы бар. Бул высота үстүнө карап кетет. Height деген бөлүм. Бул жака дагы 300 жазып көрөлү. Уже көрүп жатсаңыздар керек. Бул үстүгө карап кетти. Мисалы, бул жака 500 болуп көрөйүн. Ушинтип экранда неме алсаңдар болот. Биз азыр бул heightке эчтен жазбай, бул width бул жагы менен иштесек болот. Мисалы, 600. Ушул так кичине чоңураак экен, бир где-то 500 кылайын, 500 более-менее. Да. Болот, да. 500 же болбосо бул жака 450 деп жазайлычы. Ошондой эле могул height'ти алып деле койсоңдар болот. Бул эми үстүнө карап алып кетет. Кийинчерээк колдонобуз буну. Азыр биз только width менен гана иштейбиз. Width менен гана. Ctrl S. Эми текшерип алабыз. Мынакей. Могул else эмнеге жазды десеңиздер, мисалы, эгерде могул сүрөт кандайдыр бир коддор менен бир ашша туура эмес код берилип кала турган болсо, мисалы, сүрөткө мындай болуп чыгарып берет.
Бул жакта уже картинканын иконкасы жана ошондой эле бул жакта девушка. Бул жерде сөзсүз түрдө ушундай сүрөт бар экенин билгизип турат. Elfman. Эгерде бул могул немебиз туура эле боло турган болсо, бул жактан бул сөзүбүз чыкпайт. Девушка. Бул жакка мисалы биз 12 сүрөтүбүздүн аты. 12 уже чыгарып берди. Дагы бир код бар. Бул title менен title мисалы чоңойтулган сиздерге ыңгайлуу болуш үчүн бул жака title деп жазабыз. Titleга мисалы бул фото кыз деп коелу эмне? Примерно мисалы мындай бул подсказка айтып берет тайтлда. Мисалы азыр могу сүрөткө мондалып турайт. Мына уже экранды көрүп турасыздар, бул фото кызды уже подсказка чыгарып берди. Жардамчы этиш менен. Мисалы бул фото кыз. Ошондой эле бул тайтлды мына жерге дагы колдонсоңуздар болот. Бул мисалы ссылкага. Мисалы могул жерге колдонуп көрөйүн. Бул кнопканы бас деп мен уже жазып коюптмун сиздерге. Болуш үчүн. Мисалы азыр у нас деген бар. Мисалы Мисалы у настын өзүнө эле болгон title кодун колдонобуз. Title барабар 2 кнопочка ачылабыз дагы. Бул жака мисалы бул у нас биз жөнүндө. Бул кнопканы басыңыз. Окей. Басыңыз. Бул мындай чыкма подсказка берип турат. Муну өзүңүз колдонбой деле койсоңуздар болот. Бирок сүрөткө колдонсоңуздар да болот. Мисалы, перезагрузка этип туруп, мына у нас дегенди бассам, 3-4 секунддан кийин айтып турат подсказка. Бул кнопканы басыңыз дейт. У нас бассам, али койсом, мында жок. Мында подсказка жок. Сүрөткө кое турамса, бул сүрөттө дагы подсказка бар. Эми ошондой эле биз башка бир сайттан, мисалы мондой биз азыр могул папкабыздын ичинен коюп атабыз да. Эгерде биз папканын ичинен эмес, прямой ссылка менен бир башка бир сайттан сүрөт алып кое турам болсок, мынаны алып коебуз. Ага дагы сөзсүз түрдө img менен колдонобуз. Мисалы кнопочка ачып турулу. img src бул жака эми ссылканы таштайт. Мисалы азыр биз же болбосо мындай деле кылсаңыздар болот. Мынаны эле алып туруп, мисалы примерно убакытты текке кетирбейли. Мисалы салайын да не? Примерно чоңойтуп алып туруп, мисалы биз могул жерге сүрөт коюшубуз керек. Эми биз бир сайттан коелу. Сүрөт примерно мону алайын. Ну да, давайте этот. Так, copyright URL картинка. Так, здесь могул жерге таштайбыз SRC-нин ичине. Эми текшерип көрөбүз. Бул жакан дагы төрүзелик. Ушуну эле copyright деп таштадым. Болгону могул жакта ссылка, бул башка сүрөттү көрсөтөт. Мынакей. SRC-нин ичине бул болгону любой эле сайттан алып туруп, бул copyright URL картинка кылсаңыздар алат. Эми текшерип көрөбүз. Перезагрузка. Мынакей. Уже кийинки сүрөт чыгып кетти. Эми ошондой эле мындан кийин дагы бир сүрөт таштап көрөлү, примерно. Алып туруп, могул жакка эле. Эми сүрөттүн бир кодун алайлы, дагы бир сүрөт алайлы. Примерно мону. Copyright URL картинка. Так. Туруп эми мына жерге img-нин ичине таштайбыз. Бул жерде уже 3 сүрөт. Өзүнүн немеси менен, бул жака ширина коюлган. Бирдей размерде. Ушундай кылып алсаңыздардан болот. Жана ошондой эле дагы бир код, мисалы биз могул 2 кодду алып турайлы. Пока что бизге ушуну алып да колдонсоңуздар болот башка бир сайттардан. Эми биз мисалы нал сүрөттө бир басканда азыр мен басып көрөйүн да, примерно. Мен сохранить еттим. Өзү эле чыгыш керек. Мисалы мен муну бассам уже басылбайт. Ошону ичине кире турган бир ссылка пайдаланышыбыз керек. Анча бизге бул жерге биз href менен иштейбиз. href менен
алып алабыз. Эң эйди чалган кодду бул жагына таштайбыз. Сиздерге көрүнүктүү болуш үчүн. Мынакей. A же болсо мындай кылайын сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн. A мен биз буну A'дин мына кодду жазып алабыз. href деп жазабыз. href биздин сүрөтүбүз img'de мына сүрөт 12. Уже чыгарды. Эми текшерип көрөбүз. Ctrl S. Эми мисалы могуга уже кнопка чыкты. Мисалы мен могу кнопканы бассам, автомат түрдө мына чоң браузерге алып чыгат. Узатпаган. Бастым, уже чоң немеге алып чыкты. Ушундай койсоңуздар дагы болот. Ушундай бул жерине. Эми ушул сүрөттү мен скачать эте турган бир файл ача турган болсо, мисалы бизге ал үчүн биз өзүбүздүн папкабызга бул жака бир файл ачып алышыбыз керек. Папка. Папканын атын мен жөн эле files жөн эле так files кылып коелу. Файлстын ичине сүрөттү алабыз дагы. Буну биз zip форматына жасайбыз. Files ставить 12. Эми ушуну добавить архив кылабыз дагы. Rar эмес zip. Бул жагын мен 2 кылып коелу. Просто кыскартуу 2.zip. Окей. 2.zip. Калса буну өчүрүп деле койсок болот, уже бизде zip бар. Эми биз ушуну биз могул жака скачать эте турган бир файл жасашыбыз керек. Ал үчүн бизге сөз түрдө href менен жазабыз. Ушул эле жерге. Мына түшүнүп алдыңыздар дейм. Эми ушул эле жерге href менен алабыз. Href менен алып туруп биз буга href эми биз filestын ичинде files 2zip бар. Эми биз бул жерге немебизди жазып алабыз. Мисалы скачать файл деп коелу бул жерге. Скачать файл. Окей. Ctrl S. Скачать. Да. Перезагрузка. Уже көрдүңүздөр, скачать файл деп уже файлды чыгарды. Мисалы скачать файлды бассам, уже автомат түрдө жана zip форматына түшүрдү. Буну ачып ичине zipке кирсем, жанагы 12 ушул сүрөт бар. Бул эми айтканым, бул жерге скачать файл бул көбүнчө ушул zip форматына орнотсоңуздар болот. Жана ошондой эле PDF форматын билесиздер да, PDF-те, Word жана башка ошол окушкан нерселер бар. Кээде ушул PDF-те мисалы files, мисалы 2 бул жака PDF деген файл бар го. Барыңыздар эле түшүнөсүздөр. Ал PDF-те скачать файл кыла турамыз, мисалы скачать файл дегенди бассам, бул автомат түрдө жана Word-тун өзүнө өтүп кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн биз бул толук түрдө скачать болуш үчүн, мисалы zip эмес, мен PDF-те айттым, PDF бар, башка файлдар бар. Ошон үчүн биз могул жерге болгону бир код жазып коебуз. Оңой эле бир код жаз, download эле деп коебуз бул жака. Download дейли. Не биз карап жазыпмын. Download. Бул жака биз download деп жазабыз. Да, download деп уже код коюп алдык. Болду. Башка эчтеме керек жок. Download все болду. Ctrl S. Бул эми 100% скачать болот. Мол zip уже download жазбасаңдар деле уже скачать болот бул жака файлга. Ал эми PDF жана башка файлдар 100% автомат түрдө скачать болот. Бир эгерде сайт ачып ушуна кое турган болсоңуздар 100% скачать болот. Дагы кандай код? Биз ушул эле болду. Уже бул сүрөтүбүз иштейт автомат түрдө. Бул подсказка бар. Бул фотого дегенде калсак бул кийинки бетке өткөрбөй турган. Могул жерде билесиздер, могул href эле алып, могуну алып койсоңуздар, бул уже кийинки бетке өтпөйт. White деп билдиңиздер, бул сүрөттүн размери, height бул уже ширинасы, ал биз пока узунуна иштетпейбиз. Ошондуктан ушуну колдонсоңуздар болот. Мен азыр силерге бир тапшырма даярдайм. Ошол тапшырманы аткарып жиберсеңиздер жакшы болмок, сөзсүз түрдө.